Саламатсыңар бы, кымбаттуу балдар. Бүгүн мен силерге эң кызыктуу кыргыз эл жомогу үч ууру деген жомокту айтып беремин. Анда эмесе кулак салгыла. Илгери-илгери үч башка жерден үч ууру аттанып чыгышып бир жерден кезигишет. Бул уурулар сөзгө келип, бири-бири менен таанышышат. Биринчи ууру айтат: "Мен жанда жок уурумун" дейт. Экинчи ууру: "Мен жанда жок баатырмын" дейт. Үчүнчү ууру: "Мен жанда жок ченчимин" дейт. "Мен отун бар жерде отун, суу бар деген жерде суу, эл бар деген жерде эл бар. Кыскасы, бар деп айткандарымдын баары бар. Барын жарыкта болобу, караңгыда болобу, жазбай табам" дейт. Ошенти үчөө узак жол жүрүшөт. Бир жерге келгенде ченчи тиги жолдошторуна: "Менин шакегимди алып, атымдын басып кеткен изине көмүп кеткиле. Кайта келишти, жазбай табам" деп шакегин берет. Баатыр менен ууру баягы шакекти ченчи айткандай жерге көмүп, андан ары жолун улантышат. Жүрүп отуруп, жүрүп отуруп, бир окумда батыр менен ченчи жанда жок ууруга: "Сен жанда жок уурумун" дейсиң. Эмесе бизге бир өнөрүңдү көрсөтүп, хандын казынасынан аттын башындай алтын урдап кел дешет. Ал макул болуп, бир күнү хандын казынасына кирмек болуп келе жатса, шаардын четинде бир кыз отуруптур. Көрсө, ал хандын кызы экен. Ат башындай алтынды алып, бир жигит менен качмак болуптур. Ууру келер замат кыз: "Жүрүп атырак кетели" деп камдалган атка минишип жөнөп кетишет. Жүрүп отурушуп, ууру хандын кызы менен баягы ченчи менен баатыр досторуна келип: "Эй батырлар, ата казынасы кызбы же алтынбы?" деп сурайт. Ата казынасы кыз деп жооп беришет тигилер. Баягы үчөө хандын кызын ээрчитип жүрүп отуруп, бир жерге келгенде ченчи: "Ой батыр, баягы шакекти менин атым басып калды ала кой" дейт. "Калп, айтпасаңчы, атыңдын бутунун алдындагы шакекти кантип биле койдуң?" дейт баатыр таң калат. "Атыңдан түшүп батыраак кара" дейт ченчи. Баатыр түшүп аттын изин караса, баягы шакек жатат. Жолдоштору тигинин ченчилигине ыраазы болуп, андан ары жөнөшөт. Бир жерге келгенде жамгыр жаай баштайт. Ченчи менен ашкан ууру баатырга карап: "Сен баатыр эмессиңби? Мүрзөдөгү жыгачтарды алып кел" дешет. Ошентип коюп, ууру дароо жыпжалаңаш чечинип, баткакка оонап, төбөсү ачык көргө кирип кетет. Баатыр болсо бир бейиттин жанына барып, муштагылап, жыгачты чыгарып алып, бир тең отунга жеткирип, бутун үзөңгүгө саларда көрдөн чыга калган ууру кыйкырыкты салып: "Сен малды айдап, майды чайнап жүрөсүң, эми биздин үстүбүзгө көлөкө кылган жыгачты да аласыңбы?" деп алка жакадан алат. Ошондо баатыр кабагым кашым дебей, беркинин түрүнөн коркпой: "Сен эрте өлүп кудайга бардың, сага теңелип биз да ачкадан өлөлүбү?" деп ууруну жыга муштап, отунду артка салып, жайбаракат бастырып кете берет. Эртеси алар жүрүп отурушуп бир айылга келишет. Эми хандын кызын кими салыш керек, ошону чечиш керек болуп калат. Үчөө кеңеш отурушуп, кими биздин өнөрүбүздү күчтүү деп баалашса, ошонубуз үйлөнөлү деп чечимге келишет. Алар өнөрүн сынатмакка казыга барышат. Ар кимиси өз өнөрүн эмне болгонун төкпөй, чачпай айтып беришет. Ошондо казы булардын өнөрүн угуп отуруп: "Баарыңдан баатырдын өнөрү ашык экен" деп кызды баатырга берген экен.